Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу туугандар, кыргыз элим. Мына сиздер менен бүгүн чек ара маселеси боюнча сиздер менен бир эки сөздөрдү айткым келет да. Мына кечээ жакында Баткен областында дагы чек ара маселеси боюнча чыр чыкты. Ушуга Тажикстан менен чектештеринде. Ушуга ким күнөөлүү? Ушул нерсени качанга чейин уланат дейм да. Ушул нерсеге ким күнөөлүү? Ушул нерсени кантип токтотобуз? Ушул нерсени кантип алдын алабыз, туугандар? Качанга чейин биздин эл ушинтип кыйналып жүрө берет? Качанга чейин биздин элибизди мамлекетте иштегендер, атка минерлер ойлонот? Бири бирин чукулашып жүрө берже, ушинтип 25 жыл чукулашты, дагы чукулашып кете беребизби? Качан гана биздин мамлекетибизди делимитация жана демаркация маселесин батыраак чечип, жөн эле чечип койбостон ошону тосуш, мамлекеттин зым менен тосуп, ошентип бекемдөө, биздин мамлекетибиздин чек арасын бекемдөө болсо, значит биздин мамлекетибиз бекем болот деп эсептейм да. Туугандар, капа болбогула, мен бирок патриотмун, мен Кыргызстанды сүйөм, бирок мен Кыргызстандын пока чек арасы такталмайынча, чек арасы зым менен тосулуп мамлекет болмоюнча мен Кыргызстандын жаранымын, бирок мен Кыргызстандын бекем мамлекет деп эсепте албайм. Туугандар, капа болбогула, бул чындык сөз. Эгерде чек арабыз качан проходной двор болот, ар кимиси кирип чыгып атса, анан кийин конечно чыр чатак болот да ушундай нерседе. Особенно мына Ош түштүк региондорунда аябай ушундай чек ара маселеси өтө бир мындай жаман бир окуяда да. Постоянно эле ушул конфликт болуп, постоянно эмненин айынан чек аранын эмненин айынан чек аранын айынан постоянно улана беребиз. Ушинтип элди кыйнап жүрө бересиңер. Туугандар, урматтуу депутаттар, чиновниктер, качанга чейин ушунун алдын алабыз? Э, качанга чейин ойлоносуңар? Түшүнбөйм мен, ушунча до сих пор ушинтип байкап келе жатам, эч эле көтүңөрдү көтөрбөйсүңөр. Капа болбогула, за выражение. Качан ойлонобуз ушул нерсени? Качан биздин мамлекет ушинтип, качан мындай чек араны бекемдейбиз? Туугандар, бекемдеш керек да. Жүрө беребизби ушинтип бирибиздин бирибизди чукулап коюп? Ойлонуш керек да, акыры ойлонуш керек. Силер ойлонбосоңор, Кудай таалам бир күн ойлоно турган адамды берер. Силер ойлонбосоңор, бир күн болсо бир күн бирөө чыгат дагы. Мен элимди сүйгөн, жеримди сүйгөн азамат, патриот азаматтарыбыз чыгат. Кудайым буйруса чыгат. Ишенем мен, мен мамлекетимди сүйөм. Бирок силерге окшогон жанагындай атка минерлер, өзүнүн кызыкчылыгын ойлогондор эч качан ушул чек ара маселесин чече албай, өзүңөрдүн акчаңарды, өзүңөрдүн кызыкчылыгыңарды толтуруп, жеп ичип жыргал жашоодо жүрө бересиңер. Бияктан элибиз кыйналып атат. Чыр чыкса ким кыйналат? Эл кыйналат жанагы эле. Туугандар, силер кыйналбайсыңар. Кудайым сактасын, эгерде согуш чыгып кеткен болсо, силер биринчи очередь качасыңар Европа, Америкага. Кыргызстанды жанагы элге ташайсыңар. Кыргызстан неме болуп калды? Проходной двор болду. Бирөө кирип чыгып кете берет. Эч ким ага силер эме кыла албай атасыңар. Ойлонуш керек да ошол нерсени, туугандар. Качанга чейин ушинтип жүрө беребиз? Качанга чейин? Давайте ушул нерсени көтөрөлү, ушул нерсени, ушул мамлекетибизди, ушул чек араны бекемдейли. Туугандар, жылдан жылга сайын ушул аябай күчөп келе жатат. Ушул нерсе өтө бир көйгөйлүү маселеге айланды да. Туугандар, ушул нерсени чечиш керек. Мына Тажикстанда өздөрүнүн тиги чек араларын тиги такташ керек да, эртерээк такташ керек да. Биздин мамлекетибиз бекем болсо, значит биз дагы бекем болобуз. Кенен сүйлөйбүз да. Сиздерден сураныч ушул нерсени, урматтуу Сооронбай, президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбеков, ушул нерсени билсеңиз, ушул нерсени бир эме кылайлы, ишке ашырайлы ушул нерсени. Эгерде угуп билип көрүп турсаңыз, чоң рахмат сиздерге. Ушул нерсени кылайлы. Рахмат.